Демек, биз кийинки беттешке көңүл бурабыз. Курбаналы Раманкулов менен Баймурат Исайтиевтин ортосундагы беттеш жана биз ушул мушкерлердин аракеттерин байкап көрөбүз. Кайсыл мушкер өзүн мыктылап көрсөтө алат, кайсыл мушкердин ушул өзүн көрсөтүүсү чындыгында эле өзгөчө жана көзгө толумдуу болорун байкап көрөбүз. Ар бир аракет, ар бир учур өзүнүн мыкты жагын көрсөтөт деген ишенчтебиз жана спортчулар жакынкы аралыкта ашыккан жок. Аракеттер бар жана спортчулар чындыгында эле кармашты мыктылап өткөрүүгө дагы даяр. Эки тең бири-биринен тайманып, тайсалдап, арты көздөй кетенчиктеп качкан жок. Алар тескерисинче өзлөрүнүн ушул аракеттерин көрүүдө чыныгы мыкты мүнөзүн көрсөтүүдө. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон кубаттуу соку бул спортчулардын эми өзүнө болгон ишенимин дагы мындан ары арттырат деп ишенимдүү түрдө айтып өтсөк болот. Жакынкы аралыкта кайсыл гана учур болбосун спортчулар өзлөрүн мыкты жагынан көрсөтүүгө даяр экенин көрсөтүүдө. Айтор аракеттер күч жана ар бир жолдонгон соку, ар бир көрүлгөн аракет бул чындыгында эле өзгөчө болот десек дагы болот. Аракеттерди байкап көрөбүз жана ушул ар бир аракеттин жыйынтыгы бул сөзсүз түрдө спортчуларды ийгиликке дагы жеткирет деп ишене туралы. Аракеттерин байкап көрөбүз дагы анын натыйжасында, анын жыйынтыгында биз ушул жеңишти өз кучагына сала алган спортчунун аракетин байкап, анын натыйжасында, жыйынтыгында жеңүүчү дагы ким экенин айырмалап ырастап дагы алабыз десек болот. Демек аракеттер бар жана спортчулар өзлөрүн мыкты жагынан көрсөтүүгө даяр. Жакынкы аралыкпы, кайсыл гана учур болбосун, кандагына учурлар болбосун, спортчулардын чындап эле аракеттери күч болот десек дагы болот. Азыр ушул жакынкы аралыкта ой-ой-ой кубаттуу соккуларды өткөрүп алып атам. Бул жерде сөзсүз түрдө абайлоосу зарыл, антпесе Баймурат Сайтиевке бир аз кыйыныраак болуп калат. Ал эми Курбаналы Раманкулов өз соокуларын жолдоду, мыкты экенин дагы көрсөтүүгө умтулат. Баймурат Сайтиев аракеттерди көрдү дагы, эми гана ушул ишенимдүү чечкиндүү кадамдарды көрсөтүүгө даяр экенин көрсөтөт. Ал эми Курбаналы Раманкуловдун аракеттерин байкап көрөбүз жана ал кандай соокуларды жолдоп, кандай аракеттерди көрө аларын дагы даналап байкап көрөлү. Жакынкы аралыкта муунтуга болгон толук түрдөгү аракеттер. Оу, Баймурат Сайтиев өзүнүн каршылашынын аваши тепкенге дагы даяр экенин көрсөтөт жана лоукик, хайкик, айтор ушул ар бир аракеттерди жумшоодо ийгиликтүү таасирлерди көрүнгө даяр. Курбаналы Рахманкулов дагы беттешти толугу менен өзүнүн көзү менен өткөрүүгө даяр. Жакынкы аралыктан бул кайсыл гана учур болбосун соккун артынан сокку жолдойт. Ал эми Баймурат Сайтиев азыр ушул өзүнүн кубаттуу соккулары менен каршылашын нокдаунга кетирүүгө дагы толугу менен умтулат. Анын бул аракеттери канчалык деңгээлде өзүнүн ушул оң таасирин тийгизет байкап көрөбүз. Кантсе дагы ар бир көрүлгөн аракет, ар бир жолдонгон сокку бул эми жөн жерден эмес экенин дагы жакшы билебиз. Андыктан аракеттердин баардыгын байкап көрөбүз дагы
спортшылардын бул аракеттери аларга кандай жыйынтык, кандай натыйжа алып келерин дагы байкап көрөбүз. Демек биринчи раундун бүтөрүнө дагы убакыт өтө аз калат. Ал эми спортчулар болсо бул аракеттердин жыйынтыгы менен кандай кадамдарга бараларын дагы байкап аңдап көрөбүз. Биринчи раунд соңуна чыгат жана биз экинчи раундтагылардын аракеттерин күтөбүз. Демек экинчи раундун жүрүшү жана биз Баймурат Сатиев менен анын каршылашынан аракеттерин толугу менен байкап көрөбүз да жана биз кимисе жеңишке жетүүдө өзүнүн мыкты экенин көрсөтүүдө аракеттерин байкап көрөбүз. Айтор Баймурат Сайтиев мына ушул учурда 20 жашта жана 20 жаштагы спортчу өз аракетин көрүүдө. Курбаналы Раманкулов баштагыдай активдүү эмес. Жана Курбаналы Раманкуловдун дагы активдүү аракеттер керек. Кантсе дагы Курбаналы Раманкулов өзүн көрсөтүүдө толугу менен мыктылууга дагы умтулушу керек. Жана жакынкы аралыкта каршылаштардын күрөш кылган аракети өзүнөн ашыра чабуу бул жерде Баймурат Сайтиевтен орундалды. Жана Баймурат Сайтиев кандай аракеттерди көрүүгө дайын экенин байкап көрөлү. Айтор спортчулар ар бир бөлүктө, ар бир учурда бири биринин колдорун тартып кетүүгө, бутун тартып кетүүгө, айтор же болсо муунту чеңө бардык аракеттерин көрүүгө дагы даяр. Охо, Курбаналы Рахманкулов, Раманкулов тагыраагы Баймурат Сайтиевти бир аз текшерип кыжырына дагы тийгиси келет жана ушул эрежеден сырткаркы тепкилерге барбашы керек. Баймурат Сайтиев ал аксыбайдагы аракеттерди көрүшү керек. Ал эми Курбаналы Раманкулов абалы достор мына ушинтип атып каршылашынан кубаттуу соокуларан түшүп калышы ыктымал. Дегиче өзүнө бир кубаттуу соку өткөрүп алды жана башкы калыс беттеште туруп улантууга чакырабы? Жок, азырынча мындай аракеттерди көрүүгө дагы таяр эмес. Жана жок, ооба, беттеш туруп улантылат. Эми гана ушул Баймурат Сайтиев менен Курбаналы Раманкуловдун кайрадан активдүү аракеттерин көрөбүз. Айтор биринчи бөлүктө чындыгында эле мыкты аракеттерди көрө алышты жана кубаттуу соокулар менен Баймурат Сайтиев кирип келет. Азыр каршылашына караганда тамайрак болууга дагы көбүрөөк умтулуп баштады. Ар бир жолдонгон сокку артынан сокку бар. Бул аракеттери ийгилик менен коштолобу байкап көрөбүз. Баймурат Сайтиев мынтип эми каршылашын тейкдаунга кетирүүгө дагы даяр жана аракеттери оңун чыкпандай да таасирлер бар. Жана аракеттер керек. Ой-ой-ой, Курбаналы Раманкулов баштагыдан чарчап калдыбы же эмне болду белгисиз. Айтор Курбаналы Раманкулов мынтип эми кубаттуу соокуларды өзүнө өткөрүп алгандан кийин коргонууга дагы жарабай калды. Менимче чарчап калгандын дагы кесепети болуусу толук ыктымал. Андыктан биз аракеттерди жана спортчулардын мына ушул өзгөчө аракеттери менен бизге көрсөткөн мыкты беттеши менен куттуктайбыз. Жана спортчулар дагы мынтип чыныгы жолборс терисин жамынган баатырлар сыяктуу бири бирин кучактап дагы кой десек болот.
Ал эми биз Баймурат Сайтиевти жеңиши менен куттуктайбыз. Бул анын профессионалдык рингтеги ушул кезектеги дагы жеңиши болуп калды. Атын туура эмес айтып алды удат. Баймурат Сайтиев. Ова, Баймурат Сайтиевти жеңиш менен куттуктайбыз.